USAIDдин Агросоода долбоорунун колдоосунда She Stars аялдар арасындагы ишкердүүлүктү өнүктүрүү фонду коомдук бирикмеси тарабынан айыл чарбасында алектенген аялдар жана жаштар үчүн «Агро айым, агро жаштар» долбоорунун алкагында биринчи чеберчилик лагери иш чарасын уюштурду. Үстүбүздөгү жылдын 19-июнунан 21-июнуна чейин Ош шаарында өткөн чеберчилик лагеринин максаты айыл чарба тармагында бизнес жүргүзүп жаткан 70 жаш ишкерлер жана аялдардын санариптик сабаттуулук жана ишкерлик боюнча көндүмдөрүн бекемдөөгө багытталган. Эми сиздердин мына бүгүнкү өткөрүп аткан мероприятияңыздар, бул жакшы нерсе. Айымдар, ушул айыл чарбасында, агрода жаштар ушул чогулуп, бир сүйлөшүп алайын деген экенсиздер, бул жакшы нерсе. Эми биздин кыз келиндер ушу дүйнө жүзүнө атагыңыздар чыкты, кийим тигүү боюнча, тикмечилик боюнча, кол өнөрчүлүк боюнча. Азыр Кыргызстанда ушу сиздердин колуңуздардан жасалган буюмдардын баардыгын жакшы билип калышты. Чоң мындай Кыргызстандын өзүнүн бренди менен чыгып аткан кийимдер дагы көбөйдү. Сегодня нас пригласили проект She Starts для проведения тренинга по бизнес-модели Canvas для Агро Айым, Агро Жаштар, для проекта с целью увеличения навыков по предпринимательству среди женщин, которые занимаются агробизнесом, для женщин-предпринимателей и для молодежи предпринимателей. У них уже есть опыт по растениеводству, по садоводству, по животноводству. Нужно планировать свой бизнес, анализировать, в частности, да, то есть чем нужно заниматься, каким направлением, кто основные клиенты, откуда должны быть доходы, какие предполагаются расходы, то есть включая все эти основные моменты, то есть мы используем данные не только Canvas, да, в целом это и есть бизнес-план. Ну, это проект, который рассчитан на поддержку инициатив в сельском хозяйстве женщин и молодежи. И я думаю, что это очень важная инициатива. И важно, чтобы именно эта категория тоже активно вовлекалась в экономическую деятельность, и она могла быть такой финансово независимой, да? Потому что это, можно сказать, будущее. И молодежь, женщины, они всегда могут что-то так нестандартно посмотреть на ситуацию, ну, могут дать какие-то нестандартные решения, которые как раз-таки интересны в 21 веке. Теперь мы поговорим о том, как продавать ваш продукт. Именно, как я говорила, кооперативы. Хорошее решение по всему миру. Получается, фермеры собираются в группу по определенному товару, например, это молочка, овощи, мясо или, например, яблоки, как я говорила, в Иссык-Кульской области. Они собираются и формируют кооператив определенный. Да, получается, электронная коммерция очень важна для сельского хозяйства, потому что это очень такой хороший инструмент, чтобы рассказать о своей продукции, заявить ее миру гораздо дальше, чем локальный рынок, гораздо дальше, чем ближайший базар или магазин. То есть интернет нам дает возможность достигнуть гораздо дальших расстояний и дать возможность большим людям узнать про нашу продукцию. Кыргызстандын ичинде товарыбызды кандай чыгарабыз, даже чет мамлекеттерге кандай өткөрөбүз, ошол жөнүндө кеңири бизге маалымат берди. Коммерциянын, ошол бизнестин электрондук варианты менен кантип дүйнө жүзүнө, кантип Кыргызстан, өзүбүздүн региондорго кантип сата алабыз, кантип реклама кылабыз, ушулар жөнүндө көп жакшы нерселерди алдым деп ойлойм. Сиздерге пайдалуу бизнесмендер. Учурашып калсаңар, анан сизде бир 3 мүнөттүк, 5 мүнөт убактыңыз барбы деп эле сразу эле телефонуңарды алып көрсөтсөңөр болот сүрөттөрүңөрдү, бактарыңарды. Третий день мы полностью направили на нетворкинг, потому что сегодня для предпринимателей, особенно для женщин и молодежи, очень сложно продвигать свои интересы, находить партнеров, инвесторов, так как есть ряд ограничений, да, барьеров в нашем обществе. Если даже взять простой пример, то членами во многих крупных бизнес-ассоциациях являются в основном мужчины, а молодежь и женщины не представлены. И также многие исследования в мире показывают важность нетворкинга и обучения навыкам умения выстраивать партнерство. 2014-жылы Алайкул компания негизделген, бирок негизги 1995-жылы деп биз өзүбүзчө эсептейбиз, себеби биздин бизнес Алайкул деген ошого чейин мурун бизнестерибиз бар эле, 95-жылы алган. Жыл сайын «Оймо» деген фестиваль өткөрүп келет Бишкек шаарында, анан Чолпон Атада болот. Ал эл аралык деңгээлде болгондугу үчүн ал жакта катышып, ал жакта жанагындай контакттарды алышып, анан ал жака дагы сатканга мүмкүнчүлүк аябай чоң. Ишкерлерге, жаңы мүчө болом деген ишкерлерге тандоону өзүбүздө калтырабыз да. Анан ошо үч категорияга жараша кызматтар бар. Каалаган ишкер каалаган категорияга кирип, өзүнүн кайсы кызматтар керек, анан канча сумма төлөй алам деген суроого жооп берип, анан тандайт. Биздин долбоор Кыргызстандагы элдин көпчүлүк бөлүгүн түзгөн аялдарды жана жаштарды ишкерликке тартуу жана турмушун жакшыртууга багытталат. Соңку жылдары Кыргызстанда аялдар ишкерликти активдүү өздөштүргөнү байкалууда. Бул социалдык коомдун өнүгүүсүнүн негизги түрткүгү болуп берет. Получается, бизнес «Золотая коза», который мы выпускаем пряники. Эти пряники, получаются, уникальны тем, что мы туда добавляем оригинальные, вот как бы 100% продукты. Они очень такие органические продукты, из козьего молока делаются. У нас, получается, есть маленькая ферма, где мы сами держим коз. И в дальнейшем, конечно, мы хотим развиваться, потому что сейчас у нас мало, как бы, не хватает каких-то средств, чтобы идти вперед. И после вот этих тренингов у нас как бы уже есть представление, как идти дальше, и уже дальнейшие планы у нас появились. Видишь вот интересных людей, вот как у них вот идет вот работа, которые достигли уже многого. В будущем, вот моя дочь тоже, она еще молодая тоже, что я вот смогу это сделать, и она будет моя помощница. В дальнейшем она возьмет мое это из моих рук, мне кажется, и будет дальше продолжение. Уюштуруучуларга чоң рахмат. May there always be tension. May there always be blue sky. May there always be She Starts. May there always be we. Рахмат, эже.